Кырдаалга байланыштуу салтка айланган биринчи коңгуроо уюштурулган жок. Окуучулардын коопсуздугу үчүн санитардык эрежелер сакталган. Бишкектеги билим уяларынын биринен кабарчыбыз баяндайт. Быйылкы окуу жылында шыңгыраган коңгуроонун үнү жаңырган жок. Биринчи класстын окуучулары шахмат формасында отургузулуп, санитардык нормалар кылдаттык менен иштелип чыккан. Билим күнү мектептерде алгачкы сабактар Кыргызстанга арналды. Айтыну Каманова үчүн бүгүн өзгөчө күн. Себеби 1 сентябрды көптөн бери күткөн. Эми Мынтип мектеп босогосун аттап биринчи мугалими менен таанышты. Ал келечекте сүрөтчү болууна кыялданат. Менин атым Айтынук, мен деген апам менен келип. Эжекеге майымда күлөп келдим. Апам менен эшикте күтүп чыгат, мен анан апам менен кеттим. Бишкектин Ак Өргө жаңы конушунун башталгыч классынын мугалими Сүйүмкан Жумагулова дээрлик 36 жылдан бери окуучуларга билим берип келет. Ал өз тажрыйбасында азыркыдай кырдаалга биринчи ирет ушугуп турат. Пандемияга карабастан окуучуларга билим берүүгө ашыгып турган чагы. Класстагы жалпы балдар бири-бири менен толук маектешүүгө, бири-бири менен толук таанышууга биринчи эле күнү убак болгон жок. Себеби биз топторго бөлүп класста 30'dan aşık balanın sanı olsa oşuğa jarışa topturuğa bölüp oturguzup anan eki topko eki başka ötüge tura gelip atat. Özgöçölügü uşunda olup atat. Bir klasta azır birinci klasta 36 okuçu kabıl alındı. Oşunda azır 18 okuçu oturat kabinette. Жалил Садыков атындагы номер 84-чү орто мектебине бүгүн 300 окуучу кабыл алынды. Аталган мектептин директору Динара Айманалиеванын айтымында мектеп толук оңдоп түзөөдөн өткөрүлгөн. Азыркы учурда класстарды санитардык абалга, азыркы кырдаалга жараша санитардык абалды сактап, биз классты экиге бөлүп, шахмат түрүндө партага отургузуп, мына мугалимдер бүгүн биринчи сабагын мен сүйүктүү Кыргызстаным аттуу темада классик сааттарын башташты, Кудай буюрса. Бүгүнкү күндө биздин мектеп жаңы окуу жылына дайым, даяр. Биринчи класстар экиге бөлүнүп, күнүнө 2 сааттан билим алышат. Ал эми жума жана ишемби күндөрү окуучулар дистанттык түрдө окушат. Гүлнара Айтмаматова, Чыңгыз Талантбеков, ЛТР, Бишкек. Получайте медаль.